интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютuбта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар каныбек мырза жыланча териңизди алмаштыра бергенди качан токтотосуз каныбек капашович сіз азыр мекенім Қырғыстан партиясына кирип жогорку кегешке шайлоого барғаны турасыз ата мекенден эмнеге чыға қаштыңыз, андан мурда замандаш партиясына киргенсиз Арнамыз партиясынан депутат болдуңуз туран партиясынын чапанын жамынып жүрдүңүз барган жериңизде эмнеге үйүрдөн токтобой жатасыз деги сиз жыланча териңизди алмаштырып хамелиондой түсүңүздү өзгөртө бергенде качан токтотосуз акчаны көргөндө баарына даяр сойкудан айырмаңыз эмнеде же саясатчынын сойкудан айырмасы жок болобу моралдык жактан сойкудан тазамын деп ойлойсузбу же сойку сизден тазараакпы деп фабула сайты оңтойсуз суроолорду узатты эми жооп болоор бекен кыйындарды көрө албай шөмтүрөктөрдү мурдунан сүйрөп төргө чыгарабыз техникалык өкмөттүн башчысы катары кубатбек бороновдун келиши биринчи вице премьер министрликке алмаз батырбековдун сунушталышы коомчулукту ынандыра алган жок Қаршы пекелер көп айтылып өчілік жаралууда Өзгөчі социалдық тармақтарда басымдуу наразычылық туылғаны әмнені білдірет. Ешегіне жараша тұшағы дегендей бұл екі кадр әмнені кыйратмак боронов 10 жылдан бері жоғырқу қызматтарды арқалап келатат Жүрек жылычу ишин көргөн жокпуз батырбеков болсо алкамагнат шакенин арты менен депутат болғаны белгилүү емне үчүн көпчүлүк наразы. себеби жогорку кызматтарга эл ичинде кадыры бар экономиканы өндүрүштү мыкты билген саясатчылар көтөрүлүш керек болчу тилекке каршы бизде шөмтүрөктөрдү мурдунан сүйрөп төргө чыгаруу күч ал эми кыйындарды көрө албайбыз же куугунтукталып кетет ошон үчүн оңолбой жатабыз да деп жазат арыба чекит kg сайты коронавирустан каза болгон адам базарда соода кылчу коронавирус илдетинен улам жалал абад облусунда каза болгон бейта бишкекте ооруп жүргөн оорусуна маани бербей тажиаяга кетип калган бул тууралуу брифингте саламаттык сактоо министринин орун басары нурболот үсөнбаев билдирди ал антибиотик жана дененин ысыганын түшүрүүчү дарыларды алып амбулатордук жол менен өз алдынча дарыланып жүрүптүр кийин ошол абалы менен жалал абадка кетип калган ал жактан өзүн начар сезип 12 экинчи июнда облустагы оорукананын инфекциялык бөлүмүнө түшкөн реанимациялык аракеттерге карабай кечээ жүрөгү токтоп калды деди үсөнбаев маалыматка караганда бейтап эки тараптуу пневмонияга кабылып оорусу күчөп кеткен буга чейин бишкектеги базарлардын биринде жер жемиш сатып иштеп келген деп жазат компромисс чекит кg сайты экс башкы прокурор жолдубаева он беш жылга кесилеби биринчи май райондук сотунда каралып жаткан батукаев иши боюнча он алтынчы июндагы отурумда мамлекеттик айыптоочу мурдагы башкы прокурор индира жолдубаеваны он беш жылга эркинен ажыратууну мамлекеттик сыйлыктарын жокко чыгарууну үй мүлкүн мамлекетке чегерүүнү соттон суранды ошондой эле мамлекеттик айыптоочу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасынын мурдагы кеңешчиси калыбек качкыналиевти 13 жылга эркинен ажыратып полковник чинин жокко чыгарууну жана улуттук гематология борборунун мурдагы жетекчиси абдухалим Раимжановту 13 жылга эркинен ажыратып үй мүлкүн мамлекетке чегерүүнү соттон суранды 16- алтынчы июндагы соттук отурумда мамлекеттик айыптоочу мурдагы президент алмазбек атамбаевди 15 жылга эркинен ажыратууну соттон суранганы белгилүү болгон кийинки соттук жараян 18 сегизинчи июнга белгиленди айып коюлган он тогуз кишиден тергөө менен кызматташкан бешөөнүн иши өзүнчө тергелүүдө де деп жазат фабула чекит кg сайты кыргыз темир жолдун мурдагы башчысы абдыкеримов қамақ алынды кыргыз темир жолу ишканасынын мурунку директору канатбек абдыкеримов камакка алынды буга чейин аталган ишкананын төрт кызматкери кармалганы кабарланган Аларға коррупциялық схемаға түзішкен деген кине қойлуыда. атайын қызмат мамлекеттік саты балуыда баалар атайлап жоғырлатылып, бөлінген акчанын 15 беш пайызы ишкананын мурдагы түшіп тұрған деп шек сануды. Малыматта 2018 жылдың ноябрь айынан 2020 жылдың апрель айына чейін қара касса арқылу айына 8-9 миллион сом алып тұрған айтылат бул каражат директордун көзөмөлүндө болуп сол чөнтөккө солонгон акчалар өкмөттүн жогорку жетекчисине чейин жетип турганы кеп болууда буга дейре жыштык сатуудагы чырда кулагы чыккан абылгазиевтин бул кылмыштуу схемадан дагы төбөсү көрүнө турган болуп калды тар чөйрөдө абылгазиев менен абдыкеримов жакын достор экени айтылып келет эми бул эки дос колу менен қылғандарын мойну менен тартабы же бармак басты көз кысты болуп кетеби канатбек абдыкеримов быйыл апрель айында кызматтан алынып ордуна василий дашков дайындалган болчу деп жазат чындык чекит кйg сайты рыскелди момбеков камчыбек байке депутаттарды уят кылганды токтотуңуз картайганда жогорку кеңеште депутат рыскелди момбеков кесиптеши камчыбек жолдошбаевке ачууланды камчыбек жолдошбаев процедуралык микрофонго чыгып өкмөт мүчөлөрүнө суроо берүүнү кыскартууну сунуштаган 17 жети киши бар баары тең премьер министерді мактап эле жатат сөз кайталанып баратат колдон келсе түшкө чейін сүйлөп бұларды иштегенге қойы берелі да де. Депутаттардың бир топтору менден суранды сиз айтып коюңузчу деп деген депутат төрагага сунушун добушка коюуну суранды Әлемі кесіптеші Рыскелді момбеков Жолдошпаевтен бұл сунушуна қаршы чығып дароо ачуулана жооп берді. камчыбек байке сізден ким суранды айтып коюңузчу ошолорду кышында бир жолу жогорку кеңеште уят кылдыңыз балдар үшүп атат кетелик депчи эми эмне балдарыңыз ысып атабы мактагандар сүйлөсө сындай тургандарга дагы сөз бергиле да токтотуңуз кошомат кылганды картайганда калыс сөзүңүздү айтпай деген момбеков кесиптешинин катуу сындады деп жазат элдик медиа порталы урматтуу кесиптештер ушундайды токтотпойкуда суранганда камчыбек байке сізден кім сұранды айтып қойыңызшы аты жөнін қышында бір жол уят қылдыңыз жогорку кеңештин барыншы балдар үшүп атып кетет депчи эми балдарың балдарыңыз ысып атабы кетейин дегенде эми мактагандар сүйлөсө сындай тургандарга да сөз бергиле қашанға качанга абылғазиевті қошамат абылгазиевти кошомат кылып жүрүп кетирдиңер го ким айтты айтса өздөрү алардын деле оозуар сизден суранган жок токтотуңуз кошомат кылганды картайганда ушу калыс сөзүңүздү айт алыс сөзүңүздү айтпай токтотуңузамат түндүк корея түштүк корея менен байланыш кеңсесин жардырып жиберди түндүк корея он алтынчы июнда түштүк корея менен чек арадагы кесен шаарындагы байланыш кеңсесин жардырып жиберди бул тууралуу түштүк кореянын рион хаб маалымат агенттиги өкмөттөгү өз булактарына шилтеме кылып билдирди эки өлкө ортосундагы кеңсе эки миң он сегизинчи жылы сентябрда ачылган анда түндүк жана түштүк кореянын өкүлдөрү күнүнө эки жолудан жолугушуу өткөрүп келишкен коронавирус пандемиясы башталғандан бери жеке жолғушылардың ордуна телефондық сүйлөшүүлөр болып тұрған. өткөн жумада пхеньян кошуна өлкөгө качкан диссиденттер үгіт баракчаларын жөнетіп жатышат деп наразышылығын билдирип сеул менен бардық байланыштарды өрін ескерткен. 8 сегизинчи июндан тартып түндүк корея кеңсесиндеги телефон чалууларга жооп бербей қалған. күн мурун түндүк Кореяның борбордық телеграф агенттеге өлкө армиясы түштүк Кореяға қаршы болған аракетин көруге толық даярдыгын Демилитаризациялық тілкелерге қайтуға чейін барышарын жазған. 16 алтынчы июнда түштүк Кореяның аскерлері жогорку даярдыққа келтірілді. Біріккен улуттар ұйымы қытай менен индияны сабырды болуға чақырды. Біріккен улуттар ұйымының баш катчысынын өкілі эри канека Қытай менен индия ортасындағы жаңжалдан улам екі үлкені сабырды болуға чақырды. Бұл тууралуу ал 16 алтынчы июнда маалымат жыйынында билдиргенине таянуу менен чет элдик маалымат каражаттары жазып шықты. биз индия менен кытайдын ортосунда орун алган жаңжал тууралуу жана андан каза болгон аскерлер тууралуу кабардарбыз мындай қырдалда эки өлкөнү сабырдуу болуға чакырабыз деген канека белгилүү болгондой индиянын ладак провинциясындагы кытай менен болгон чек арада эки өлкөнүн аскер кызматкерлеринин ортосунда кагылышуу орун алып анын кесепетинен индиянын жыйырма аскери каза болгондугу кабарланган деп жазат кадам медиа порталы ал эми жетинчи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган мухаммедкалый абылгазиев жоопкерчиликке тартылабы аталышындагы материал facebooкk баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды алдыда аталған материалды көрі баға қарата жазылған пикирлер менен тааныштырабыз мен эч жее карабайм мага жакынбы бир бұ, доспу бұ, есі карабайм баардыгы бірдей бұна жөп берет ушул жылдын май айынын аягында премьер болуп турган абылгазиевдин радио жыштыктарынын арзыбаган баага сатылышына тиешеси бар экенин депутат жанар айтып чыккан ал эми абылгазиев өзүнө коюлган айыптарды четке кагып депутатты жалган маалымат таратууда деген болчу бирок абылгазиевдин кызматтан оодарылышынын себеби бир эле радио жыштыктарды сатуудагы коррупция эмес башка дагы себептери бар өлкө оор кырдаалда турганда эмге өргүүгө кетип чоң ката кетирди дешет кеткенде ошол баткенде чек ара маселе башталды казакстан менен чек араас граница мәселе башталды мына өлкөдөгү экономикалык абал өтө оор финанс жагынан каражат жагынан вообще эле кризистик абалда турабыз пандемиядан кийин ушундай кезде премер, премьер римге өргө чыккан өзү туура эмес ушул жагынан чоң ката кетирип алды парламентте ел өкілдері өкмөт башчылыкка талап талапкерлигин қарап жатып оғыр қырды оор кырдаалда керчіліктен қачып, қызматын таштап басып кеткеніне саяси ба берліші керек деген айтышты өз сөзіңізді айтып кеттиңиз да эми экс қалған Мухаммед қалай қалай дүйшекеевичтин арызын колдойм бирок ушундай оор учурда кетип қалғанын туура деп деп мындайча айтқанда эки ача пикирди бір айттыңыз деги біз кет кет дегенде көгөрүп кетпей коюп ем кетпе кетпе дегенде кетип қалған адамдын мындай саяси саясий жоопкерчиликке жатауы же саясий жоопкерчиликке жатабы Біз мактаган кыз тойду кооздоп койгон жокпу Егер сөз ешіп калды артынан янан кейін отставкага кеткен туралы бұл бул жерде эч жалымша жоқ. ошол кылган кызмат үчүн ал өзү жооп бериш керек депутат жанар акаев мухаммедкалый абылгазиев кызматтан кеткенден кийин коррупцияга аралашканы боюнча тергөө иштери кандай жүрүп жатканына кызыкты улуттук коопсуздук кызматынын жетекчисине орозбек опунбаев мырзага абылгазиев азыр тергөөгө келдиби урматтуу депутат бул боюнча военный прокуратура ишти козгогон Полностью дело производства, судебное уголовное дело находится в производстве в военной прокуратуры. Без Керлер в составе в этой, в этой следственной группы. шамал болбосо чөптүн башы кыймылдабайт абылгазиевдин жыштыкты текейден арзан баага сатууда казакстандык уюлдук компания башчылары менен жолукканы айтылууда радио жыштык боюнча маселеге батыраак чекит коюлуп абылгазиев күнөөлүү болсо жоопко тартылышы керек себеби шайлоо башталса анын шааниси менен мындай иштер унутта калып кетет дейт саясат талдоочу табылда акеров абылгазиевдин өзү же башка өкмөт мүчөлөрү ошо казак компаниясынын өкүлдөрү менен жолуккан деп мунун баарын тергөө териштирет бирок ушул акчалардын канчалык баягы чоңдугунда анан эмне үчүн акыркы сатууда аз сатылып калган мына ушул маселелер өтө орчундуу болуп жатат да бул жерде өкмөттүн аппаратындагы аябай тыкыр изилдеш керек ә, тергөө ошондой негизде жүрүш керек ал эми кубатбек боронов кайсы фракциянын атынан өкмөт башына баратат анын мыйзамдуулугу фракция жетекчилери менен эл өкүлдөрүнүн арасында талаш маселе болду себеби фракция лидерлери бороновдун талапкерлигин нейтралдуу деп баалап техникалык өкмөт башчы катары шайлоого чейин иш алып бараарын айтышты иса шкулоич сиз сунуштадыңызбы же башка лидер фракция сунуштадыбы ошол фракциянын өкүлү болуп эсептелсин анткени болбойт мындай это же коллективная безответственность бул жерде биз эми технический правительство деп атабыз үч айлык анан эми чыдап тургула үч айдан кийин шайлоо болот жеңип келген саясий топтор өздөрү беш жылга туруктуу жакшы курам жакшы өкмөт түзөт и өкмөт башчысын шайлап алышат эске сала кетсек жаңы өкмөт башчы эски курам менен иш алып барат айрым ғана қызмат орындарында алмашулар болып бірінші вице премьерлик қызматты алмазбек батырбеков арқалайды. кубатбек Бороновтың айылда эшек мингендерди көрбөй унаа мингендерди көп көрші болдым, анан қантип экономикабыз көтерілбесін деген жері бар экспорт толып, экспорттолуп импорт толып жатқанда, қысқа уақыттың ичинде боронов экономиканын өскөнүн дағы қандай негиздер менен өлчөйт уақыт көргөзөт дешүүдө айжигит матраимов азиз самарбеков 7 канал бишкек болбой қалды. өлкөбүздүн ауалы реанимацияға түшіп қалды, жақшы карашпаса арты чатак эле чөнтөк толды иштебейм болды деп элди ұрғаным жоқ, чегараны араны деп кетип қалды да Орын алмашудан сумма өзгөрбөйт сөз сөз қарашы керек жөнеле эле кетип калгыдай эмне бул проходной двор беле бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларында катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар